Кыргызстанда президенттик шайлоонун алдында алгачкы чырпай да болду. Мындай эсчүү Республика саясий партиясынын курултайынын жыйынтыгында чыкты. Биринчи үйлгүнү Бишкек шаарында Республика партиясынын курултай болуп өткөн. Анда президенттикке талапкер деп Өмүрбек Бабановду чыгарышкан. Бирок чогулуштун жыйынтыгы менен Атажурт саясий партиясы макул эместигин билдиришти. Өмүрбек Бабановдун талапкерлигин Республика Атажурт партиясынан деп чыкканы легитимдүү эмес деп Атажурт партиясынын басма сөз катчысы Нургазан Аркулов 24 KJ агенттигине билдирген. Атажурт партиясынын тең төрагасы Камчы Бекташиев Өмүрбек Бабановду президенттикке талапкерликке чыгардык деп эч кандай документтерге кол койгон эмес жана аны менен эч ким сүйлөшүүлөрдү жүргүзгөн эмес. Республика саясий партиясынын курултайында депутат Талант Мамытов документтерди элге окуп берген анда Республика Атажурт партиясы президенттикке талапкер кылып Өмүрбек Бабановду тандады деп айткан. Биз расмий билдиребиз. Республика Атажурт деген саясий партия жок. Ошондой эле биз курултайда кабыл алынган чечимди сот отурумунда дагы карап калышыбыз ыктымал деп билдирди. Талант Мамытов. Республика Атажурт саясий партиясы Өмүрбек Бабанов менен Камчы Бекташиевдин биригүүсүнөн кийин пайда болгон. Мындай тандем 2014 жылы 20 октябрда түзүлгөн. Эки партия 2015 жылы парламенттик шайлоого бирге барышкан. Анда партиянын тең төрагасы Камчы Бекташиев соттолгонуна байланыштуу шайлоого катыша алган эмес. Жарыштан соң Камчы Бекташиев Республика Атажурт деген партия жок деп билдирүү тараткан. Өмүрбек Атажуртубуз колугушуп сүйлөштүп, андан ары Республика Атажурт деген партия болбошу менен талап кылып койду. Ал эми саясий серепчилердин баамында көптөгөн талаш тартыштар түшүнбөстүктөн келип чыгууда. Ошондой эле мындай ызычуулар президенттик шайлоодон кийин дагы эки тандемдин ортосунда ар кандай пикир келишпестиктерди алып келүүсү ыктымал. Себеби кеминде Жогорку Кеңештеги Республика Атажурт фракциясы 3 жыл чогуу парламентте иштеши абзел. Эгер түшүнбөстүк болуп жана Өмүрбек Бабановдун төгөрөгүндөгүлөр колдоочулары кайра-кайра эле ушул Республика Атажурт деген жана Атажурт партиясынын да атын кошо кетип деберсе, албетте бул жерде түшүнбөстүк болуп чыр чатак болуп кетиши да мүмкүн. Бирок менимче ушул маалымат каражаттарында деле айтылган болчу, эки лидер Ташиев менен Бабанов макулдашышыптыр. Бир канча өткөн күзүндө болушу керек. Эми экөөсү түшүнүшкө келгени менен эгер эл ошентип Республика Атажурт деген сөз менен эле кете берчү болсо, албетте бул Атажурт партиясына жакчудай нерсе эмес, анткени алардын аты бул жака байланып калып атышат. Анан экинчи жагы бар, бул Республика Атажурт партиясынын өзүнүн арасында да бир топ президенттикке амбициясы бар же жок дегенде ушул президенттик шайлоого өз алдынча кандайдыр бир роль ойногого ынтызар болгон кишилери бар. Ал Ташиев да бар, Келдибеков бар. Борбордук шайлоо комиссиясынын мүчөсү Кайрат Османалиевдин баамында президенттикке ат салышкан Өмүрбек Бабанов юридикалык жагынан эч кандай мыйзам бузбаган деп билдирди. Өмүрбек Бабанов Республика Атажурт партиясынын атынан эмес, жеке талапкер катары өзүн көргөздү дейт. Ал эми курултай деп элди чогултуп, ошол жактан талапкерлигин көргөзгөн, бул этикага жат нерсе деп айтты. Эми азыркы учурда билесиңер, Бабанов Өмүрбек Токтогулович ал өзүн ушундай талапкер катары ушундай арызын алып келди Боршакомдо. Биздин мыйзам боюнча эки эле ошо жолу бар да, өз өзүн көрсөтүү же саясий партиянын ошо чечими менен депчи. Азыркы учурда мына юрист катары юридикалык эмесинен эч кандай проблем деле жок да. Эми башка ошо этика тарабынан албетте эгер ошол эле курултай дейт. Курултай деген мындай 2005 жылы президенттин ошо жарлыгы менен атайын курултай жөнүндө жобо бекитилген болчу да. Аякта өзгөчө процедуралар бар. Ошон үчүн бул жыйын деп койсо туура болмок да. Курултай деп эле бул ошо жанагы аталган жарлыкка ошо негизин биздин мыйзамга дал келбейт да. Республика партиясы Өмүрбек Бабановдун талапкерлигине байланыштуу соңку билдирүүлөр боюнча азырынча комментарий бере элек. Жогорку Кеңештеги Республика Атажурт деген аталыш менен иштеп жаткан фракцияда 28 депутат бар. Кыргызстанда президенттик шайлоо быйыл 15 октябрда өтөт. Борбордук шайлоо комиссиясы президенттикке талапкерлерден документтерди 15 июндан тарта кабыл ала баштады. Учурда 11 адам талапкер катары катталуу үчүн өз арыздарын беришкен. Азамат Айтбаев атайын Next телеканалы үчүн.